Калайыкты өзүнөн кем дебесе, айткан сөздү укпаса, кеп жебесе, мекен куурайт. Чыңгыз ханмын деп ойлоп, жаман өзүн улууларга теңесе. Арсыз камчы, Чыңгыз ханмын дебечи, сен көбөшсүң, былжырап бок жебечи. Бизге зөөкүр тажиктерден коркосуң, үйдө баатыр, жоодо жок көл жемечи. Чындыкты айтсак, эки көзүң киртийип, кол сындырып, тил жуласың жинтийип. Тажик элди эрмек десе аткылап, чуркап барып честь бересиң шүмшүйүп. Кайсыл жаңы Чыңгыз ханга теңейсиң? Баскан жоого эмнеге кың дебейсиң? Шымың айрып, жаш солдатты кубалап, өзүн баатыр сезип калган дөдөйсүң. Эй, акылсыз Кыдыршаанын балдары, айбан кылбайт кылыктарды алдагы. Ойлобогун талтайтам деп баардыгын, сыяктантып Түлөбайдын балбагы. Урматтуу көрөрман, эгер сиздерге биздин чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жакса жана акындарды колдойм десеңиздер, биздин Патреонго катталыңыздар.